Лейлек районуна караштуу Самат атындагы орто мектебинин төртүнчү классында окуймун. Төмөндөгү ыр баатыр Самат Садыковдун жаркын элесине арналат. Мекен үчүн чоң кармашка аттанат, душмандардын курч мизин кайтарган, коркпостон жүрөгүн окко тосуп, жигиттик намысын так аткарган. Курман болду душмандардын колунан. Бул эрдигин эл эч качан унутпайт. Самат деген атың түбөлүккө ар бир адам жүрөгүндө сакталат. Жаштыгың гүлдөп жанып турганда, кете бердиң о дүйнө сапар алып, жеңиштин желегин көтөрүп, элиң калды артыңда кучак жайып. Душман кулап, жеңиш сөзү угулду, а бирок сен бул сөздү укпай кайттың. Өмүрүң кыска экен тирүүлүктө, жеңишке саналуу күн жетпей калдың. Өмүрүң жаштык бир күндөрүндө токтоп калды 25 жашыңдан. Чын жүрөктөн сурайбыз Жараткандан, орун берсин Жараткан жаннатыңдан. Эрте кеттиң жашоо талаасынан, бүт элиң айрылды Саматынан. Айла жоктон артыңдан ыр жаралат, баары сенин жаркын элесиңе арналат. Душман менен кармаштың жаштыгыңда, кан төгүлгөн фронттун талаасында. Бүгүн, эрте, келечекте бүт эрдигиң кала берет эч өчпөстөн тарыхта. Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп, өрттү, чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул